Эмне кылып атасың? Эски техниканы сыртка чыгарып жатам. Сен эмне? Бул деген акча да. Лалафо мобилдик тиркемесин жүктөп, керексиз буюмдардан акча тап. Лалафо. Бул тез, ыңгайлуу жана пайдалуу. Лалафо керексиз буюмдарды сатып акча тап. Азыр жүктөп ал. Прагага келгенде мен ушул кооз курулуштарды көрүп, тарыхта калган имараттарды көрүп бир эле сөздү айта алам. Ушунун бардыгы ужасно. Жөн гана ужасно. Чопа, сен дагы ужасно. В смысле ужасно? Чех тилинде ужасно деген сөз красиво, кооз, сулуу дегенди билдирет. Ну да, тогда я ужасно. Ты тоже ужасно. Сен чех тилинде айтып атасың да туурабы? Карасаң ой. Сен эмне мен орусча ужасно деп салдым. Жертоголок – это новый образовательный travel-проект. Пособие для целеустремленной и верующей в себя молодежи, где популярный актер-КВНщик Джениш Майрамбек Уулу и очаровательная телеведущая Чолпон Уламбекова расскажут вам о лучших образовательных учреждениях мира, о том, как и зачем туда поступать и какие возможности есть именно у вас. Вас ждет увлекательное путешествие в мир знаний, новых знакомств и море позитива. Оставайтесь с нами. Мы в Праге. С вами вторая часть передачи «Жертоголок» об образовании в Чехии. Бүгүн биз силерге сонун университеттерди жана кооз жерлерди көрсөтөбүз. И с вами Джениш. Майрамбек Уулу. А как же я? Танцуй. Сегодня мы продолжим вам рассказывать об образовании в Чехии, в частности, о вузах в Праге. А также отправимся в город с трудновыговариваемым названием Плзень и познакомим вас с университетом, который сотрудничает с нашим Ожским государственным университетом. Посетим музеи и другие достопримечательности Праги. Пражский градтын ичинде сонун фонтан бар. Бул фонтанга каалаган киши келип туруп тыйынды алып, мынтип карабай туруп арты менен ыргытыш керек да. Бул тыйынды анын өзүнүн ичиндеги мындай кыялын айтып коюш керек. Ошондо ал кыял сөзсүз орундалат. Даярсың? Да, давай загадаем. О, жаңы айфон. Джениш, это мой айфон. Музафар, сен өзүң окууну Бишкекте бүткөнсүң, мектепте. Анан кайсыл жакка тапшырдың? Польшада кайсы шаарга? Биринчи Жешов шаарына баргам, ал жактан экзаменди тапшырып, башка жакшыраак университетке селин салдым. Варшавага. Сеники бюджеттеби же контракт? Контракт кымбатпы? Жок, 2500 евро. А жылына? Да. Ал акчаны өзүң таап болсуң бир жылдын ичинде. В
прошлой передаче мы вам рассказывали про химико-технологический университет Праги. Так вот, есть еще одна интересная вещь, связанная именно с этим университетом. Самая большая библиотека в стране относится к Чешскому техническому университету. А мен башында бул имаратты көрүп алып, торговый центр го деп ойлоп атса, көрсө библиотека экен. Эгерде бизде ушундай сонун библиотекалар салса, менин оюмча аябай сонун болмок экен. Эң башкы кызыктуу факт, капталынан узундугу 263 метр экен. А бийиктиги бул имараттын 21 метр экен. Ошол маалыматтын баардыгы имараттын өзүндө жазылып турат. Кеттик. Сага эмес. Улуттук техникалык китепкана Чехиядагы техникалык адабият боюнча эң эски жана эң ийри китепкана болуп саналат. Ушул жерде 1,5 миллиондон ашуун томдор сакталат дагы, күн сайын жүздөгөн студент өзүнө керектүү маалымат табат. 9 кабаттан турган китепкана чынында суктандырат. Анын үстүндө бул жерде жада калса түн ичинде окусаң болот экен. Дуалдардагы иллюстрациялар белгилүү румыниялык сүрөтчү Дан Пержовскийге таандык. Анын жумуштары дүйнөдөгү бир нече музейлердин дуалдарында түшүрүлгөн. Сүрөттөрдүн артында терең маани камтылат деп айтсам жаңылышпайм. Социалдык критика деп коет экен. Бул жерде момундай сонун терминалдар бар экен. Ушул терминалга каалаган китебиңердин аталышын жазып туруп, кайсыл жерде жайгашканын таап алсаңар болот. Не зря это технический университет, потому что все очень удобно, аккуратно и легко. Кайсы китеп окуйсуң? Давай Чингиза Айтматова поищем. Чингиз Айтматов в техническом университете, да? Представь, если будет. Бизде отат. Есть. Чингиз Айтматовдун китептери бар экен бул жерде. The phenomenon of Chingiz Айтматов in the context of Soviet and world literature. Дагы китептер бар экен. The transporting and transformative power of love in the nerve. Ладно, я думаю, что это не очень интересно, но самое крутое то, что Чингиз Айтматов здесь есть. Техникалык университет. Менин китебим карап көрбөйбү? Жеңиш деп жазып. Хотите легально жить и путешествовать в Европе? Теперь это возможно. Здесь, в Чехии, очень много иммигрантов. В основном это выходцы из Восточной Европы. Это обусловлено тем, что в стране относительно недорогая жизнь и хорошая зарплата. С недавних пор правительство страны пытается урегулировать возросший поток мигрантов. Кызыктуу факт. Эгерде Прага шаарында мигрант өз ыктыяры менен, өз каалоосу менен мен бул мамлекеттен, бул шаардан кетем десе, өкмөт 500 евро колуна карматып аэропортко чейин жеткирип, жакшы бар деп кол булгалап, узатып калтырып коет экен. А бунун баарынын себеби мигранттардын Прага шаарында көптүгү. Ошондуктан чопан мен кеттим. Ну иди, у меня деньги есть, я погуляю еще. Келгенге чейин ойлоп жүргөм, китепканаларга элдер келбей калды го депчи. Көрсө, Европадагы студенттер дагы эле китепканаларга келип окуп, билим алышат экен. Эми кантсе да китептин өзүнүн бир кандайдыр бир сыйкыры бар да. Я прогулялась всего по маленькой части этой библиотеки и в шоке от того, какая крутая у них есть литература. Вот, посмотрите. Кыйратып деле бир дагы китепти окуган жокмун, бирок ошондо да аябай чарчап калдым. Бул китепканада көрсө, аябай чарчап уйкуң келсе, уктап алганга мүмкүнчүлүк бар экен.
Легче всего осуществимы те мечты, в которых не сомневается. Я всегда верил в свою мечту и достиг ее, но так было не всегда. Устроим путешествие по моей жизни. Первый вдох, первые шаги, детская любовь, школьная парта, поступление в университет. В один день я решил, что хочу учиться в Китае. С верой в свои силы я сдал тест. И я не прошел. Но все же я не сдался, поэтому начал готовиться еще более усиленно. Итак, попытка номер 2. Снова нет. Поставил цель, добейся ее и точка. Опять все сначала. Я окружил себя китайским языком и верил до конца. Судьба наконец-то сказала мне «да». Я полетел в Китай. Когда-то Китай открыл дверь в будущее к моей мечте. Можно я и моя команда откроют дверь к твоей мечте? Биз азыр белгилүү британиялык Beatles аттуу топтун солисти Джон Леннондун дубалынын жанында жүрөбүз. Говорят, что эта стена появилась после смерти самого Джона Леннона. А еще ходят слухи, что где-то здесь имеется его личный автограф. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in you. Стена Леннона, одного из солистов всемирно известной ливерпульской четверки, здесь считается символом свободы. Власти города долгое время пытались бороться с уличными художниками, которые исписывали стену. Но, как вы видите, им ничего не удалось. Что интересно, побывав здесь во второй раз, вы можете и не узнать рисунки, так как каждый день на стене появляются новые творения. А это современное здание часто называют танцующим домом, но в народе его привыкли сравнивать с мужчиной и женщиной. Изогнутая часть, напоминающая талию, это женщина, а прямая справа – это мужчина. Билбейм, андай болсо, менин талияма окшош турса, анда меники деле тигиз здание болуп калат. Уж точно сеникинен кичинекейирээк менин талиям. Ну, ты вот прям самый тактичный человек, да, Жениш? Эгерде силер мени ойноп атат деп ойлойсуңар, мен ойногон жокмун, мен бияка гөл сагып атам. Мынакей монтип жылдырса гөл болот экен. А эгерде бияка мынтип койсо, гөл жок болуп калат экен. Негизи бул библиотека аябай кызыктуу библиотека экен. Каалаган нерсеңер бар экен. Эми ишенип койгула менин сөзүмө. Каалаган нерсеңер бар экен. Just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Илгери өз убагында чехиялыктар Францияга барып, Парижден Эйфелева башняны көрүп алып, аларга Эйфелева башня аябай жагып калып, алар бул жака келип, Праганын борборунда Эйфелева башняга окшош, бирок Петршинская башня деген курулуш салыптыр. Буйруса биз да Кыргызстанга барганда Бишкекке айтабыз, келгиле, биз деген Чехияда, Прагада аябай сонун курулуштарды көрдүк, имараттарды көрдүк, биз дагы ошондой салалы деп, салабыз. Вряд ли. I've been trying wrong way. I'm a black man in a white world. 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 Биз азыр Плезень шаарына баратабыз. Плезень шаары 4 дарыясынын кесилишинде жайгашкан. Алардын аталыштары азыр Мже, Радбуза, Углава жана Услава. Алар чогулуп келип Бираунка дарыясына айланат. Туура эле айттым окшойт. Всем привет! Я приехал в Чехию для того, чтобы получить качественное европейское образование.
Ты сейчас изучаешь чешский. Давайте заново. Насколько сложно учить чешский язык? В принципе, не сложно, тем более из-за того, что я из Украины. Все нормально. Западно-чешский университет в Плзене основан недавно, в 1991 году. Этот университет полностью соответствует европейским стандартам обучения и регулярно входит в топ лучших вузов страны. А также у 15 тысяч студентов, которые обучаются здесь, есть возможность принимать участие в программах обмена и путешествовать в 57 стран мира. И одна из этих стран – Кыргызстан. Вуз сотрудничает с Ошским государственным университетом. саламатсызбы башынан баштап сиз өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Hello, welcome to the Department of Politics and International Relations. My name is Martina Ponizhilova and I'm Assistant Professor and Mobility Coordinator at the Department of Politics and International Relations at the Faculty of Philosophy and Arts. Рахмат, Мартина. Момдай суроолор болчу да, кыскача ушул университет жөнүндө, ушул университеттин ичиндеги факультеттери дегеле толук маалымат айтып бере аласызбы, кыскача кылып ошонун баарын? The Faculty of Philosophy and Art is one of 9 faculties at the University of West Bohemia, which is located in Pilsen in the Czech Republic. Pilsen is 4th biggest city or town in Czech Republic, and at the whole university there are about 12,000 students. At the Faculty of Philosophy and Arts we have 10 different departments, and our Department of Politics and International Relations is one of them. Кийинки суроо, Мартина. Кыргызстандын студенти менен бул жерде окуган студенттин алмашуу процесси кандай өтөт? Бул акысызбы же сөзсүз төлөш керекпи? The incoming Kyrgyz students from Osh State University, they don't pay for the studies here at the department. However, their university had to pay for travel expenses, and the University of West Bohemia, specifically Faculty of Philosophy and Arts, pays for their accommodation and food here in Pilsen. So they got small scholarship for their accommodation and food expenses. When Czech students are going to Osh to study at the Osh State University, they have to apply for the scholarship. So our students, Czech students, pay for their studies themselves. Аябай сонун экен. Биздин Ош мамлекеттик университетинен келген студенттерге баардык шарттар бекер түзүлүп берет экен. Пока Джениш берет интервью у одной из учениц, давайте посмотрим, как проходят занятия. Например, урок по политологии. Видимо, они изучают международную политологию, потому что единственное, что я поняла, это что-то связанное с Нидерландами, Японией и Соединенными Штатами Америки. Нормальный кыргыз даанданган тамак жегим келди. Олардын кухнясына вообще күн албай койдум. Ну потерпи немного. Не буду я терпеть, не буду. Мен азыр Лалафодон любой товар тапсам болот. Чехиядан таап алдым, элестетсең, азыр заказ бердим, келиш керек азыр. Assalamu alaikum, ага. Алейкум ассалам. Силер заказ алгансыздар? Мына нормально. Мелиңсен да? Биз менен жеп кетпейсиңби? Жок, рахмат, мен ошо Казакстан чукту, Германия алып барыш керек. Мен сени Ош базарда иштейт белем? Жок. Бир жерден көргөндөй болдум. Что ты заказал? Мына Казакстан чётко келди. Пойдем покушаем. Дениш, привет, можно к тебе? Чык бар. Чык бар. Эмне келип алдың бар? Чык. Кетип бар. Чык эмне? Мен сени чакырдым белем били. Оказывается, прийти в гости в Чехии без приглашения и без предупреждения считается за проявление неуважения и даже оскорбительным тоном. Сен кетелексиңби дагы эле? Бар, я ухожу, прости. Все, я ухожу. Кырсаң унутма эле. Ошондуктан алдын ала чалып же кабарлап туруп келгиле. Не деген адам үй?
Студенттер менен алмашуу программасынын алкагында биздин студенттер Чехияга келе алышат. Ал эми бул жердин студенттери Кыргызстанга бара алат. Ооба, чехиялык студенттерге сонун мүмкүнчүлүк берилиптир. Урматтуу, мен Чыгыш Богемиан университетинде сонун бир кызга жолуктум. Бул кыздын аты Вероника. Верониканын уникалдуулугу ал көрсө Кыргызстанга барыптыр. Кыргызстанга Ошко барыптыр. Бирок азыр мен Вероника менен орусча сүйлөшкөнгө аракет кылам, себеби дегенде Вероника орусчаны мендей эле сүйлөйт экен. Здравствуйте, Вероника. Здравствуйте. Вероника, расскажите, пожалуйста, вы же были в Кыргызстане, да? Да, в прошлом году. Область, Ошский область вы были, да? Расскажите, чем вам запомнился Ош? Ну, я люблю Сулейманка. Сулейманка? Да. И... Сулейманто. Сулейманто. Да. И... Большой Сулейманто, вы были там, да? Да, да. В музей заходили? Нет, там было открыто. Закрыто. Закрыто. Вы пошли туда в воскресенье? Да. Понятно. Вот такой еще вопрос. Что вы кушали в Оше? Аш или плов? Аш, это вот это, плов делали, да? Да. Еще раз. Самсу кушали? Да. Самсу понравился вам? Нет. Не понравился? Я люблю плов. Вы любите плов, Самса да? нет. Вы рис любите, мясо не любите, да? Да. Очень прекрасно. Я забыла. Шашлык. Шашлык кушали? Да. Здесь нет шашлык? Нет. Здесь нет Чехия, да? Вот смотрите, такой вопрос. Какие слова на кыргызском вы выучили? Я знаю Аш, Рахмат, Салам алейкум. Ну, это все. Это 3 слова, да? Да, мы говорили по-русски. Вы не слышали там такие слова? Оньяхтан, бля, нет, не слышали? Я слушала, но это прям я не знаю это слова. Не знаете? Я не знаю. Оньяхта, это значит вон там делайте. Друзья, это профессор Павел Важека. Он нам покажет и расскажет о факультете археологии. Welcome the Department of Archaeology. Actually, it's not faculty, but the Department of Archaeology, Faculty of Arts, University of West Bohemia. And here in the first part, where we have lecture rooms and where our colleagues have their studies. Later on, we move to our laboratories, which are situated in another building. Профессор Павел оказался очень интересным, а самое главное – влюбленным в свою работу профессионалом. Он столько всего рассказывал, часа 2, наверное, не меньше. И я ничуть не устала от этого потока информации. Перед вами всемирно известная скульптура «Голова Франца Кафки». Эгерде бул киши ким экен деген суроо пайда болуп атса, бул деген өз убагында Чехияда белгилүү жазуучу болчу экен. Азыр бул жөн эле эстелик. Биз деген туура эмес убакытта келип алдык окшойт. Негизи ушул баш мынтип кыймылдайт экен да, карасаңар, монтип кыймылдайт экен. Анан булар да свет өчүрүп койгон окшойт, азыр иштебей атат. Ой. Ой. Биз азыр Чехиядагы Плзен шаарындагы Богемия Батыш университетинин философия факультетинен чыгып алып, археология факультети көздөй сапар алдык. Туурабы? Пешком, что ли, мы дойдем? Мы идем с профессором в лабораторию. По пути мы побывали в кофейне, где рабочий персонал состоит полностью из студентов этого учебного заведения. Вуз дает возможность молодым людям работать вне учебы, а сама же кофейня принадлежит этому же университету. Очень удобно.
По-моему, это очень символично, когда студенты археологического факультета учатся в старинном здании, но при этом здесь настолько современная техника, что любой студент может действительно изучать эту науку. Это классно. Это настоящий? Ужас! Ой, як же ты их чувствуешь? Они старинные, они старые. Все равно страшно. Придя в лабораторию, я немного даже растерялась, так как передо мной были кости реальных людей, которые жили несколько столетий назад. И страшно, и завораживает. Всем привет, друзья! С вами передача «Жертволог» и ее ведущие Чолпан Уламбекова и Жеңиш Майрамбекова. Достор, жаны ешқашан бағалар. Жертволог. Албетте, биз силерге Чехиядагы жогорку окуу жайлардын баарын көрсөтө алган жокпуз. Бирок алардын саны арбын. Өзүңөргө жакканын тандасаңар болот. Биз болсо эң алдыңкыларын көрсөткөнгө аракет кылдык. Анан дагы бир жолу айта турган нерсе: эгерде силер тилди билсеңер, силерге бардык эшиктер ачык болот. Алга студент. Ал эми Чолпон экөөбүз калган убактыбызды текке кетирбей, музейлерге барганды чечтик. Оказывается, и здесь, в Праге, есть всемирно известный музей Мадам Тюссо, музей восковых фигур. Давайте посмотрим, что же там внутри. Денис, я верю, что ты когда-то станешь таким же великим, как и он, как Джим Керри. Прага шаары аябай кызыктуу экен, мага аябай таң калыштуу болуп атат. Негизи чехтер өздөрү мындай готика стилдеги арбактарды, билбейм, бир кызыктуу, мындай биз үчүн коркунучтуу болгон нерселерди аябай жакшы көрөт экен. Мен үчүн аябай коркунучтуу булардын баары. Биз азыр алхимиктердин музейинде жүрөбүз. Орто кылымдарда илим менен сыйкырды аралаштырган адамдар өзүн алхимиктер дечкен. Билбейм, мага ошентип айтты. Бирок биринчи көргөндө өзүмдүн үйүмдүн чырдагын элестеттим. Ошондой эле коркунучтуу. Даже в этом музее мы будем вас призывать учиться, учиться и еще раз учиться. Правда, Владимир Ильич? Боже, они как настоящие. Ушунчалык кооз шаар экен. Калып калсамбы деп ойлоп кеттим. Бирок Кыргызстанды эстегенде мекенге кайткым келди. Самое главное, чтобы вас, уважаемые студенты, не отвлекала эта красота от истинной цели вашего пребывания. Путешествуя по Европе, мы поняли одно, что в современном мире не существует никаких границ. Поэтому, друзья, учите языки, развивайтесь, поступайте в лучшие университеты мира. И главное, помните. Кооз жактарды көрүп атып аябай алаксып кеттим. Да, друзья. Кайрашын айтсаң? Главное, помните. Жертволог.